Алтынбек. Команданын Жок, кечиресиң, Алтынбек уулу Мааданбек чапкан аргымагы БТР. Мына, Кожогулов Алтынбектин уулу Мааданбек. Ал эми 10-унчу Арстанбек уулу Кутболсун чапкан аргымагы Намыс. Түз эле Тайказанды беттеп келген бул Кутболсун Намыс аргымагы менен азыр түз эле Тайказанга келди. Эми ыргытылды, ыргытты Байтегин. Мына, Оморбеков Байтегин, жаңыдан жылдызы жанып, көк бөрү талаасында аралашып жүргөн бул Байтегин мыкты чабуулчу. Биримдик командасынын коргонуусу кандай уланат? Байтегин шашылбайт. Азыр мына биринчи таймдын 7-минутасы аяктап, 8-минутта кетип аткан учур. Ал эми Буйтап, буйтап отуруп, азыр Байтегин Тайказандын жанына келип атат, келатат. Эми Байтегин, салым. Оморбеков Байтегин, баракелде. Оморбеков Байтегин. Оморбеков Байтегин, 3гө 4 оюн жалгашууда. Оморбеков Байтегин жалгыз, эч ким жок. Биримдик Бишкек командасы коргондо, бирок Байтегин келген жок. Жок, Тайказанга жалгыз келген, кайрадан айландырып атат Байтегин. Оморбеков Байтегин алдындагы Мына эми аргымагы сонун мүмкүнчүлүк түзүп берди. Оморбеков Байтегин.